Биз эмне үчүн сүйлөшүп жатабыз? Ой, мен сени такыр эле сүйлөйт го деп ойлогом. Мейли, биз адамдар бири-бирибиз менен баарлашып турушубуз керек. Антпесе өзүбүздү бул дүйнөдөн бөлүнүп, таптакыр жалгыз калгандай сезе баштайбыз. Адамдар өз ара маалымат гана алмашпастан, эмоциясы, тажрыйбасы, ой-пикирлери жана көптөгөн башка нерселер тууралуу бөлүшүп, баарлашып, сырдашып туруусу керек. Баарлашуу жалаң эле сөзмө-сөз сүйлөшүү түрүндө гана эмес, жазуу түрүндө, сүрөт, смайлик тартып жөнөтүп баарлашса болот. Андан тышкарыда кол беттин жардамы менен жаң суу аркылуу жана башка толгон токой ыкмалар менен жүргүзүүгө болот. Баарлашуунун вербалдык жана вербалдык эмес түрлөрү бар. Мына чыныгы кызыктар биякта. Вербалдык эмес баарлашуу менен маалыматтын 80%га жакынын бири-бирибизге жеткиребиз. Анткени бул учурда дене мүчөлөрүбүздү кыймылдатып, кээ бир сөздөргө өзгөчө басым жасап сүйлөп, кол менен ар кандай жаң соолорду жасап, кээде токтобой сүйлөп, бирде унчукпай калып, айтор түрдүү жолдор аркылуу маалыматты билдиребиз. Ал эми вербалдык баарлашууда жогорудагылардын бири да жок. Болгону баарлашуунун кургак тексти, башкача айтканда кагазга жазылган окулуучу материал. Жандуу баарлашуу интернеттеги тармактык байланыштан алда канча маанилүү. Себеби биринчисинде биз көптөгөн сезимдер, эмоциялар жана маалыматтар менен алмашып жатабыз. Рахмат, Макс. Макул анда. Мен анара менен сейилдеп келейин. Адамдардын бири-бири менен маалымат алмашып туруусу өтө маанилүү. Жандуу баарлашуу интернеттеги тармактык баарлашуудан алда канча кызыктуу жана маанилүү. Азыркы учурда вербалдык жана вербалдык эмес жол менен да баарлашса болот.